Бірақ бұл жылы ұқпайлы, бұл бойлы 755 мың ақырқы малымат бойынша құрытын деп жатады. Наша айтқанда мәрі өзін айтқанын қылғыс келдетті. Экология бұзылу атады. Лучы керектелі мектептерге жұмшалсын. Біз табайды денге мәрі бұны қайды болы полезны ұрысын. Башка нерсе угоротсун. Неге салитка аны жөн эле жардырып жакып кетет? Мэри отказались давать комментарий. Пожалуйста. Ошол 755 миң сомдук карылар балдар үйүнө интернаттарга берсе болбойбу? Просто эле черемде 5 минут же турабы. Салютунун 5 минут тадыр чыгып кетип калат да. Билбейм аларды, может, бюджет позволяет. Через лишнее роскошь деп коём, лишнее время тратам. Бишкекте жаңы жыл түнү 6 мүнөттүк салют аттырылат. Бул 6 мүнөттүк салютка мэрия шаардык бюджеттен 755 миң сом да бөлдү. Бирок баарыбыз билгендей, абанын сапатына байкоо салган дүйнөлүк World Air Quality уюму Бишкекти абасы эң кир шаарлардын биринчи сабына койгон. Бул көрсөткүч улам өзгөрүп, абанын сапатына жараша алмашып турат. Бирок аба сууктагандан бери Бишкек бул тизмеден дээрлик чыкпай келет. Поликлиника медиасы медиарет программасынын алкагында Бишкек мэриясы экологиялык көйгөйлөргө карабай 755 миң сомду салют аттырууга сарптагысы келгенине коомчулуктун пикири кандай экенин чагылдырат. Экоактивисттер Бишкек мэриясын жаңы жылдык фейерверктен баш тартууга социалдык тармактардан байма-бай үндөп келишет. Ал тургай 29 декабрь күнү жарандык активист мэриянын алдына салютка каршы пикетке да чыкты. Бирок мындай нааразычылыктарга карабай шаар бийлиги салюттан баш тартпаарын билдирген. Экоактивист Исмаил Карыповтун айтымында шаарда ыш көйгөйү чечилбей жатканда мэрия фейерверк аттырбастан заманбап технология менен лазердик шоуну колдонушу керек деп эсептейт. Анан 10 мүнөттүк салют негизи ошол 10 күндүк көйгөй деп эсептелинет. Ошон үчүн салюттун ордуна биз салютту отмена кылалы деп айткан жокпуз. Экоактивисттер жана Бишкектин жарандары көбү. Биз сунуштап жаткан бул стабильный, то есть мындайча айтканда устойчивый нерсени замен альтернатива кылууга деп. Ал эмне? Ал мисалы ар кандай лазерный шоу, ушул немелерди, световой шоуларды сатып келсе болот. Аны бир сатып аласыңар, 5 жыл жок дегенде 5 жыл колдонсо болот, мындайча айткандачы. Үйлөргө проекция жасап, лазерный. Ошол эле салюттун ордуна там дрондорду сатып келсе болот. Ал дрондорду дагы 5-10 жылдай колдонсо болот. Дрондор сонун азыр биз 21-ci kılımda, teknologiyasi kılımda jaşap jatabız. Sonun fairwerklerdi jazasa olot, ar kaysı sürüp uşul, Singapurda uşundup kılşat. Nezi salyuttun ordun alternativa bar toltura. Salyut bol, çoğun goy-goy bolup jatat. Andan tışkarı, smoktan da tışkarı salyuttu jarganda toltura uyun çıkat da. Aybay kat uyun çıkat. A kat uyun biz bilgendey januarlarga toltura, it, mışık, bizdin özüsüyle baldarga коркунучтуу немени берет да, мындай звук. Андан тышкары ушул акыркы жыл геополитический ситуация болгондуктан негизи ушул взрыв бизге психологический жактан давление берет экен да, мындай жакшылык позитивдүү эмес, а негативдүү тарабында. Ошон үчүн салют бул көптүк суроолордун ичинде негативдүү жооп берет. Анан салютту эгерде жок кылуу болсо жакшы болмок эле. Салюттун ордуна мисалы ар кайсы альтернативдүү шоу лазерныйларды алып келип. Ошондой эле экоактивист 6 мүнөттүк абаны булгаган салюттарга кетчү 755 миң каражатты мэрия пайдалуу иштерге кетиргени да туура болмок деген ойдо. Мурда жылы жакшы жооп берген, макул деп, то есть граждан бишкектиктердин үнүн уккан, макул болгон. Бирок бул жылы укпай эле, болбой эле 755 миң акыркы маалымат боюнча коротоюн деп жатат. Мындайча айтканда мэрия өзүн как это кылганын өзүн айтканын кылгысы келетат да, өзүн жердешин укпайчы. Мэрия негизи бишкектиктерге деп иштейт да, биз эмне дейбиз ошону аткарыш керек. Өзүн как аткара бербей. Анан бишкектиктер көбүнчөсү колдоп жатышат биздин инициативаны, биздин демилгени там салюттун ордуна бөлөк нерсени сатып келели. Ошол эле дрон, световой лучтарды, проекция жасаганы десек макул болбой атат тилекке каршы.
Бирок мындай пикирге Бишкек мэриясынын коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн жетекчиси Назгүл Жамгырчиева макул эмес. Себеби мэрия кызматкеринин айтымында шаар бийлиги кайрымдуулук иштерди жетишээрлик деңгээлде дайыма жасап келет. Сейчас горожане говорят, что лакчану мисал очень жардам дар жардам бессенер бомо мисал очень там бибичераларга там им кончилого чектельген балдарга. А у жены да это тромбосок буквально 2 недели назад пишет шарнан мэри он дети везде ищет анаваракент учреждение, вернее, которое работает именно с детками с ограниченными возможностями здоровья, это садики. Это такие вот учреждения, школы специализированные. Аларга 1 700 000 сомдук жардамды бердик. Ана баткенчилерге жардам берсе болмок экен деп дагы чыгышты. Эми алтындарым, баткенге биз 50 контейнер жөнөттүк. Буквально вчера, позавчера во всех пабликах вышло. В новостях это вышло, на телевидении это вышло. Мы сделали официальный релиз. Анан бир контейнерде 50 контейнерге биз еще 1 000 000 сомдук бүт кийим кечек алып бардык. Анан мэрдин фондунан 500 000 сом резервтик фондунан баткен администрациясына которуп берди. Но зачем вы делаете из этого шоу? Ошондой эле мэрия салют элдин маанайын чындап майрамдык шанга бөлөйт деп эсептейт. Жана мэриянын кызматкери бир жолку салют абаны анчалык булгап жибербейт деген мазмунда пикирин билдирди. Андан тышкары биздин суроолорго жооп берүүдөн баш тартты. Мэри отказались давать комментарий, пожалуйста. Анымен катар поликлиника элдин дагы пикирин угуп чыкты. Шаар аралап мэриянын салют аттыруу чечимине кандай карайсыз деп бир топ кишиге микрофонда сунуп көрдүк. Туура эмес, аба бузулуп атат, экология бузулуп атат. Лучше керектелүү мектептерге жумшалсын, китептер, например, окуучуларга китептер жетишпейт. Дагы керектелүү кем жанында жетишпеген детский дом. Дом престарелых дегендер бар. Ошол жака жумшалса туура деп ойлойм. Мен айымча туура эмес деп ойлойм, анткени Бишкек 3 бузулган шаарлардын ичине кирди дүйнө жүзү боюнча. Смогтон айрылыш үчүн биз анан кичине ошол акчаны туура жакка колдонсокпу деп ойлойм, да? Туура жакка благотворительность, может, или азыркы нуждающимся юбилейлерге баткен окуясы болду, ошолорго да кетирсе деп ойлойм. Атай, анткени смогтон наоборот смогку без гетерген норна смог два раза укулетался. Нет, разумеется. Потому что и так в городе смог, и без того эти деньги могли бы направить в более полезные русла. Башка нерсе в город неге салит колону, чё не жардырып чё колкады? Ошондо сиз колдобой. Колдобой. Сиз? Мен да. Сиз колдобой. По мере возможности, конечно, можно было уменьшить салит и сделать, не как сказать, по-другому празднично, можно просто без них. Это мишура или что-то в этом роде. Ну, как сказать, хочется и того, и как-то обойтись без последствий. Праздник есть праздник, а как-то невозможно как-то представить салют без него. Без праздник без салюта. Ошон керек эле жок эле. Ага кетирген тыйынды кедейген багалдарга берип койсо соопчулукка жакшы эле болмок да. Анан өзү шаар смок болуп атса, анан аны да кошуп алып ал тарсылдактардын баарын керек эмне? Балдардын ден соолукка деле зыянды болуш керек, анын кереги жок. Ошончо акчаны сарптабай эле андан көрө өкмөттүн казнасында тура берсе бир жерге жарайт деген ойдобуз. Андан көрө жанагы баткендегилерге жетишпеген жерлерине берсе ошо соопчулук жакшы иш болот деген ойдомун мен. Ну я думаю, это неправильно для общества, как минимум, потому что смог, так сказать, всем мешает нормально жить. И как? Ну, это мое мнение. Можно было бы озеленить наш город, еще построить какие-нибудь здания для Бишкека, которые будут хорошо смотреться. Анын көрө пайдалуураак жакка колдонсо деле болот, чем салюттарга караганда чы. Более украшенияга караганда көр азыр, например, көп эле нерселерге кылса болот, мындай патриотизмге чы. Пожилые эмелерге апарып берип койсо болот, мындай бездомных же людей много, им могут помочь, чем этот салюттарга кетиргенге чы. Пусть эле черемда 5 минут же турабы, салютунун 5 минут эле чыгып кетет, кетип калат да. Ну, керек деле жок деп ойлойм. Ошондо сиз колдобойсуз? Туура эмес. Кереги деле жок да.
Салют керегенеле жок болуп эсе. Эл кыйналып атсан 9 миң. Билбейм аларды, может, бюджет позволяет. Эми салют деле кереги жок ал эми через лишняя роскошь деп коём, лишний эле тратам. Ошондой эле социалдык тармактарда колдонуучулар мен каршымын, салют атылбасын деген урандар менен жаңы жылдык салюттарга каршы пикирлерин байма-бай билдирип жатышат. Бишкек абасы кир шаарлардын эң алдына чыккан кезде мэриянын 750 000 сомдук салют атуусу акмакчылык. Кир аба менен акчаны абага чачуу майрамдык маана эмес. Ошо салютту аткандан көрө ом коруп бузуп салган тротуарларды оңдоп койсо болмок, бюджеттин акчасын асманга сапырбай. Ошол 755 000 сомдук карылар балдар үйүнө интернаттарга берсе болбойбу? Же өздөрүнүн интереси барбы? Атылып кетти деген. Салют аттыруунун зарылчылыгы жок. Эмне кереги бар акчаны асманга чачып? Андан көрө ошол акчаны оору аткандар пайдалансын. 5 минутада 755 000 сомду асманга аттырып салганга болбойт го, баары эле кымбаттап кетти. Жакыр үй бүлөлөргө иши жок, продукт жок, батирге акча төлөй албай кыйналгандарга берсе собу тийбейт беле? Аба тазалансын, салют атылбасын, урматтуу мэрия. Нужен чистый воздух, отмените салют, уважаемая мэрия. Ал эми акыркы 2 жылда кала муниципалитети экологиялык абалга жана коронавирус пандемиясына байланыштуу жаңы жылга карата салют аттыруудан баш тартып келген. Былтыр эле Бишкек мэриясы ыштын айынан ансыз да начар болуп турган экологиялык абалды начарлатууну туура эмес деп айтышкан эле. РКИ Мерикова, Инсан Бакиров, Политклиника медиасы, Медиарейд программасы.